Бирөө айтыптыр: «Кечинде атам, апам, бир туугандарым аялдары менен келет, дасторкон кылып кой», — дептир. Десе, аял айтыптыр: «А келсе, биз жегенди жейт да», — дептир. Анан айтып, анан кетип, анан кийин ал өзүнүн ата энесине эмес, аялдын ата энесине чалып айтып коюптур: «Кайната, кайнэне, үйгө келгиле, кайнага, тажиңе менен келиңиз», ондой мындай деп айтып коюп, анан кечинде караса эле, баланын туугандары эмес, аялдын тууганы үйгө келиптир да. Жанагы келин эми уялып жерге кире албайт экен да. Анан күйөөгө чалып айтыптыр: «Айтып койсоң болбойбу, менин апамдар келет деп?» Десе, айтыптыр: «Эчтеке болбойт, биз жегенди биз ичип кете берет, эчтеке болбойт», — деп айтыптыр. Ошондо түшүнүптүр. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, эгерде бактылуу болгуңуз келип, күйөөңүздү кармагыңыз келсе, анын апасы, анын бир тууганы кармаш керек болот. «Мени жакшы көрсө болду» деп, анын ата энеси жаман дей турган болсоңуз, анда сиз бактылуу болгонго акыңыз жок, бактылуу боло албайсыз.